Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда мына ушул жерде кашка тай бар. Өтө куш жаныбар, жаныбар, өтө куш тай, туугандар. Тай зардазы миң экен тайдын. Кабак башы дагы келишкен жылкы экен. Стойкалары, туруштарын карагыла, жаныбар. Жашка 1 жаш болот, туугандар. Россиядан келген. Көкүрөктөрүн көргүлө, туяктары, буттары баардыгы таза, жеп ичиши жакшы. Эй, жаныбар, зарданган сен. Зардазы миң экен, туугандар. Тай Аксыда, Аксынын Кербен деген жеринде турат. Мына узундуктарын да көрүп турасыңар, узун жылкы. Мына буттарында жеңил. Сору жактарын көргүлө. Азыр баасын дагы сурайбыз, туугандар. Бияк бетин да көрсөтүп коеюн, жаныбарына. Экинчи бет жагы дагы бир аз көз чекеси котур болуп калыптыр. Баасы, туугандар, 2,5 миң экен. Кимге жаккан болсо, номерлерди астына калтырабыз, чаласыңар, туугандар. Көкүрөктү карагыла, мына көкүрөктүн кеңдиги, туяктар баардыгы жакшы, туугандар. Мына маалымат айтылды, жашка 1 жаш чыгат. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, кимге жаккан болсо. Россиядан келген.